Assalamu alaikum, Maşina Keç kanalının görüşçüleri, cana yazılıçları. O şarında Japalağına bazarına video tartını ulantı dağız. Bugün 3. sentyabr 2023 yıl. Apta günge jekşembe. Baykap turganıңыздар da, Nexia qatar dağız. Nexialar men koşu. Avanta 1-2'ler çıksa alardı da tartavız. Videonun akırında Tikolar dağı olup. Damas, Labolar da tarta getiriz. Lanostar da albette söz bolot. Biz menen çoğu bir gelikte, ar bir momentte kızıgı menen görüngüzdör. Tak mol jerde Chevrolet Lanos. Şundan başlasak, döngölöktörü kışkı, şunda kuyulgan jistlerde 2008 yılı çıkarılgan 1.5 bası 200 000 som bu, ece? 200 000 de otasar ha? Komplektasyasından ayta geçsek, monitor da koyulgan eken. Aydoochu da koopsuzluk jazdığı bar. Aldın kaynekleri elektro kötörgüçtü. Kondisioner jok eken. Şunda görünüştü. Anan mo Nexia. Nexia 1. ...2006 yılı çıkarılgan. Kıymıldatkışın kölömü 1.5. 160 000 som. Kondisioner bar, aldın aynekleri jönük ayarlanmadı. Hidravlika bar mı? Bar eken. Ortaçok komplektasyada 160 000 son. Kırgızstan nömer eken mi? Transit nömer eken. Buna o? Nexia 2. Elektropaket. Center zamok. Bu je signalizatsiya. Signalizatsiya eken. Jakşa. Так, кондиционер бар. Максималдуу комплектация экен. ...2008 1.6. 250 000 сом. 4 дөңгөлөгү тең жайкы, протекторлору жакшы абалда. Так, мол жерде Nexia 1 2004 1.5. 145 000 som. Jönököy komplektasyada eken. Nexia satkanlar jakşı. Özgörüşler var. Anda köpçülügü boğasın jazıp alıptır. 2006 yılı çıkarılan Nexia 1 170 000 som. Komplektasyasını ayta geteli. Elektropaket, kondisioner jok. Hidravlika bar mı? Hidravlika bar eken. Şunda döngölöktörü jaykı. Tak. Dur hele. Oldu. Tartavuz kuday birse. Nexia 2. 2008 1.6. 255 000 som. Döngölöktörü jaykı. Elektropaket, kondisioner bar, maksimaldı komplektasiya eken ha? Хаус Чекит Кежи тиркемесин жүктөп алыңыз. Бул тиркемеде Кыргызстанда ижарага берилген жана сатылып жаткан кыймылсыз мүлк тууралуу миң деген жаңы жарыялар бар. Бизден өзүңүз каалагандай батирлерди, үйлөрдү, дачаларды, ошондой эле коммерциялык кыймылсыз мүлктү таба аласыз. Хаус Чекит Кежи Кыргызстандагы бардык кыймылсыз мүлк онлайн режиминде. Lanos Chevrolet Lanos Украина. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар, кондиционер бар, монитор бар, алды кайнектери электро көтөргүчтө, гидравлика да бар, а? Туманиктер. Камор. 2006 1.5. 250 000 сом кеми бар дейт. 15. Болду. Машина кейжи каналы. Болтур. Так, Nexia 2. Широкий туманниктер де 2009 1.5. 210 000 сом. Электропакет, кондиционер, бул дагы максималдуу комплектацияда экен. Дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлору жакшы абалда. 4-өнүкү тең. Башка Opel Vectra'nын Ondan giyin ulan törelli. Çakta öz negizi göp. Çıkıptır.
Körükler satılıp kötken oksaydı. Российский номерлер. Aa, maşına keyici. Malumat kağazını alıp koygan. Lanos. Partner 2007-1.5. 215 000 som. Коопсуздук жазыгы бар, кондиционер бар, электро көтөргүчтө. Бул дагы жакшы эле комплектацияда экен. Жума сайын конкурстар уюштурулат. Телефону 0772-01-05. 0700-52-21-31. Çakan Tumaniklerde 2011-1.5 260 bin som. 0700 24-31. Görünüşte yungülükler ışığında kuyruğun işlerde kara üskü boyup koygan eken. Tak Jönököy'le eken hem Tumanikler var. Hurmatlı mekendeşler. Maşına satam degen el emes, maşına ala turgandardın dagı jariyası var. Day boy es bere unaası bolsa satıp alak, satıp alak elek deyip. Day boy es bere Avante 1. Avalı kanday olsa da 1996 1.6. Kança da odaslar? Bası 160. 160 bin som. Elektra güzgüller, hidravlika, электропакет, кондиционер жана мо спойлер да бар экен. Nexia 1 1994 Корея алып алат экен. 130 000 сом. 707-06-26-66 номеринде. Телефону 0555-14-16-92. Дагы бир Nexia 1. 2007-16. 145 000 сом. Кондиционер, электропакет, бул дагы максималдуу комплектация. Ланос, Россия темир номеринде. Жөнөкөй экен, жөнөкөй комплектация. 2007, 160 000 сом. Daha bir Nexia 1. 2005-1.5. 175 000 som. Кондиционер, электропакет, бул дагы комплектациясы жакшы. Лабага тар жака келдик. Жалпы көрүнүшүн көрүп коюңуздар. Assalamu alaikum. Kaça da otasar? 650. 650 bin. Aha. Kırtay bagajnik, tent menen, video registrator, 2018. 650 bin som. Zavodskoy gaz. Arzanırak labo desever, mınaki narashkası menen. 1996, 300 bin som. Benzin mi? Benzin. Kaça da otuz akı? Damas Cuk taşı uçu 2017 Svez Piragon Kore'den mi? Kaça da otuz akı? 650 bin som Damas 2 2 Çakşı Gaz bu ce benzin? Gaz eken ha? Hı hı Çakşı Kaça da otuz akı? Cazı koyduğur mu ha? 2017 620 bin som Tenti var mı? Kemi var. Ha, kemi var deydi. Ha, oldu. Kemi var deydi. O elbette olat hem. Görüntüsü aytılış ile basın yazışat. Daha bir arzanla bu. 2001
280 мин сом. Мен оймча нарашка да болуп алыш керек, себеби тешиктери турат. Өз арзан лабону көп сурашат эле. Бүгүн жакшы варианттар болуп атат. Көрүп коюп атасыздар, Машина Кейжи каналы. Лабо, свежий перегон, каркасный тен, багажник, 2019, 600 ханча? 70 мин сом кеми бар дейт. Родная краска деп атат ээси. Мынабы? Бул 2012 жылы чыгарылган газ. Канча болуп атат баасы? 470 мин сом кеми бар. Анан дагы бир лабо. 2013. 18 эмес, 13 экен, э? 18'in кабазын кой койгон экен. 470 мин сом. Алейкум ассалам. Кудай бурса жанынан өтүп калсак тартып коебуз, а? 2018 баасы канча болду? 670 мин сом. Болду. Биз атайын келип атабыз, тартабыз кудай бурса. 2015 канча болду атат баасы? 480 мин сом. 480 мин. Өзү лабо саткандар настроениян жакшы көтөрүп турасыңар. Сен тарттырың, тарттырың деп көбүнчө секеден айтып турат. Биздин деле кубанычта болобуз. Болду, болду. Баасы канча болду бунун? 620 мин кеми бар дейт. Мунун да суранып атышат. Свежий перегон 2019. Баасы канча болду? 650 миң. Видеорегистратор бар беле? Ал койуп турду. Себеби мына камералары, задний камера сурат, анан проводтор турат да, ошого сурап алган. Ал коюшуптур дейт. Жакшы. Так, так, ким суранып атты эле? Мынабы. Ошол көктү тарталы. Бул канча болуп атат? 400 миң сом. Бензин бе? Бензин экен. 2005. Кагаз мындай кылып коёлу, а? Номерлер көрүнсүн. Так, эми дагы кайсы эле могул э? 2005 жылы чыгарылган лабо бензин. Бул канча болуп атат? 400 миң сом кеми бар дейт. Мында нарашка бар экен. Болду. Так. Так, кайсыл эле? Ушулбу? Лабо. 2017. Заводская краска дейт. 620 миң сомбу? Бир аз дагы кеми бар дейт. Болду. Эми Тико катар жак өтөлү. Дамас. Да бир Дамас бар экен могул. Же сатылып кетти. Маалымат кагазын азыр алып атат. Сатылбадыбы Дамас? Ошону айтам да, азыр кагазын эми балдыңар окшойт, а? Свежий кетти окшойт, а? Канча сатылды? 210 миң экен. 210 миң. Жылы канча? 2004 Корея. 2004 Корея. Бензин бе? Бензин. Жакшы, нашып кылсын да? Жакшы, сатылыптыр. Эми Тико катар жака. Баратканча айта кетели, Машина Кейс каналы бир эле унаалар менен токтолбойт. Биздин канал аркылуу кыймылдуу, кыймылсыз мүлктөрүңүздөрдү, жан мал жандыктарыңыздарды же кандай бир кызмат төлөөлөрдү аткарсаңыздар, аларды дагы жарыялап, сиздерге мындай пайда келтире турган жарнамаларды кылып беребиз. Биздин каналыбыздан пайдаланыңыздар. Инстаграм, ТикТок, Ютубтарда дагы чыгарганга аракет жасайбыз. Биздин байланыш жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Тикону канча деп атасыздар? 130 деп атам. 1996 жылы чыгарылган механика, 130 миң сом. Кеми бар дейт.
Коробка автоматтик онда көрсөтөйлү. 1996 жылы чыгарылган. Басы жазылып 4 тилекке каршы. Муну сурайлычы, бул жакта ээси өтүрү. Канча дедиңиз деп атасыздар? 150 деп атам. 150 автомат коробка. Ага. 1996 коробка автомат. 98. Да, жабыкпы? Коробка моторлор жакшыбы? Зыңк дейт. Болду. Так. Өтүп кетер эле. Бул сатылып кетпеди экен, а? Сатпадыңызбы? Канча деп атасыз? 130 000 бе? Мен маалымат кагазыңыз жок экен. Угуп койдуңуздар, канчага кетип отканын. Вот тикон сурап көрөлчү. Канча деп атасыз аке? 130 000. Ага. 130 000 сом. Хыйла түшүп, өтө жакшы түшүп берет экен. Мына телефон чалып көрүңүздөр, түшкөнүн өзүнөн уга аласыздар, а? Жакшы. Анан бир аз тюнингделген тико. Канча болуп атат экен? 140 000, 1997. Мына 3 телефону бар экен. О, Билайн, Мегаком. Жакшы. Механикабы? Механика. Механика экен. Жакшы. Ланжерон стойкалар жакшыбы? Бираз эми. Ха, бираз деп. Болду. Ага. Тико канча болуп атат экен? 200 000. Ланжерон стойкалар таза анда. Таза. Ланжерон стойкалар таза дейт. Койдум 200 000 сом. Дагы бир көрүнүшү жакшы тико, канча деп атасыңар? 160. А жылы канча? 97. Тико саткандар кандай десем, маалымат кагазын эле коюшпаптыр эми. Өзү негизи коюп койгон жакшы да. Анан толук баасы менен да жазса андан беш бетер жакшы болот дегендей. Эми болушунча ушундай маалымат болду. Биз дагы видеобузду жыйынтыктайбыз. Алдыда дагы сиздерге мен малолитражкаларды тартып кетем. Жана орто баадагы уналарды дагы көрсөтө кетебиз. Чогуу биргеликте ошол видеолорду дагы көрүңүздөр. Лайк басып, комментарий жазганча.